Мынакей чекемиктер уже курап баштады. Уже өлтүрө баштады. 5 күндүн ичинде мына чырмоокторду уже куратып таштаптыр, көрдүңүздөрбү мына. Сүт тиккенге каршы мынакей. Төө бурчакка болсо мына фасолго эч зыяндуулук берген эмес. Кээ бирлерде баягы эмчип чачкан учурда жатып калат го. Буларда андай эффект жок. Мына көрүп атасыздар. Мына ушул жерде эле сабыштырып койсоңуздар болот. Мына нар жагы көк бойдон тур, көрдүңүздөрбү? Батыш тарап, күн батып бараткан жагы көк бойдон. Ал эми бул биздин тарапта мынакей чөп жок. Nexus препаратын жачканбыз могул. Ассаламу алейкум, урматтуу дыйкандар. Эзиңиздерде болсо 28 майда бул жерге Nexus препаратын жачканбыз могул. Nexus Август компаниясынын Nexus деген ото чөптөргө каршы, бурчактын ото чөптөрүнө каршы гербицид чачканбыз. 1 гектарга бир жерге 1,5 литр, бир жагына 1 литр 200 грамм кылып. Эми азыркы учурдагы таасирин биз ушул жерде турабыз. Биягында контрольный бир жагы полябыз бар, бир жагында чачылган поле бар. Эми ошолордун сиздерге иштеген учурун көргөзөбүз. Мына көрдүңүздөрбү? Чекемиктер, мына жерде чекемиктерди көрүсүзбү? Мына саргайып, мынакей чекемиктер уже курап баштады. Бул уже хлороз болуп, мынакей көрдүңүздөрбү, хлороз болуп, система уже өлтүрө баштады. 5 күндүн ичинде. Ал эми могул жагындагы сүт тиккендерди көрдүңүздөрбү? Уларда уже точка рост токтогон, мынакей. Бүт мынакей курап токтоптур. Ушул эле чөптөр мынакей. Булар бираз немеге таасир бериптир дары. Жики чөптөргө бираз таасир бериптир, бирок жики чөптү өлтүрө албайт. Ал эми чырмоокторду азыр жана ушул жерден көрдү элек чырмоокторду. Чырмоокторду мынакей. Мына чырмоокторду уже куратып таштаптыр, көрдүңүздөрбү мына? Чырмоокторду. Мондай болуп кураптыр. Мына могул жерде да бар экен. Мына чырмооктор уже мына жакта да кураптыр. Мына мондай болуп мынакей курап баштаптыр. Мына чырмооктор уже кетип атат мынакей. Төө бурчакка болсо мына фасолго эч зыяндуулук берген эмес, өскөнү өзү эле атат. Тигил жак менен бул жакта эле болуп. Кээ бирлерде баягы эмчип чачкан учурда жатып калат го. Буларда андай эффект жок. Мына көрүп атасыздар. Бүт мына чөптөр могул жерде кызыл тамыр аябай майда болуп өсүп аткан эле. Кызыл тамырлар да көрүнбөйт. Мыя чөптөр бар экен. Мыя чөптөр билбейм кандай таасир берди. Бирок ошо биз сеп атканда мыя чөптөр ушул эле бойдон эле, дагы деле ушул бойдон токтоптур. Эми өлөт деп биз толук гарантия бере албайбыз. Бирок моомчалык 5 күн ичинде кармап калды да чөптөрдү. Андан тышкары тикенектүү чөптөр мына. Могу кичинекей мыялар уже өспөй калыптыр мынакей. Калып калыптыр ушул бойдон, көрдүңүздөрбү? Анча бул убакка чейин баягынтен бери жамгыр жаады, биз дары чачканда жамгыр жаады. Мен ойлойм жамгыр жааса, жамгыр болбогондо бул жакшы таасир бермек экен мындан дагы депчи. Ал эми мына тикенектер дагы ушул бойдон тур. Пока мондай активный рост жок да буларда. Эми мындан тышкары дагы мына могул жерде чөптөр бар, көрүп атасыздар. Бүттүгү уже ошол биз чачкан жерде эле калды. Ойлору да токтогон, бу жерде сүт тиккенде токтоду. Ар жак башында беде бар эле, беде дагы курап калыптыр. Бедени айдаткан экен. Мына могул жерлерди көрдүңүздөрбү? Сүт тиккенге каршы мынакей. Кайта өзү элек башынан негизи бул убакта урук чыгарып кетиш керек болчу, урук чыгарган жок. Сүт тиккендер башына урук чыгарып кетиш керек эле. Эмелер болсо мынакей мыялар жаткан бойдон калды мынакей. Оноо жакта мыялар чоң болуп гүлдөп кетти уже. Мына ушул жерде эле сабыштырып койсоңуздар болот. Мына нар жагы көк бойдон тур, көрдүңүздөрбү? Батыш тарап, күн батып бараткан жагы көк бойдон. Тиккендер мынакей чачылган эмес. Чырмооктор мына ошол өскөн бойдон дагы өсүп атат. Биз жаңы эленки көргөн нерседе бийик болуп кайта көтөрүлүп кеткен. Мына могул жерди көрүңүздөр. Биз азыр ушундай коюу жерлерди да чачканбыз атайын. Мына могул жерде сүт тиккен аябай көп могул жерде көрүп атасыздар. Чырмоок, сүт тиккен, тикенек баары өсүп атыр. Ал эми ушул эле мына поле, мына менин оң тарабым бул чачылган поле мынакей. Чөп жок. Анан тикенекке, мондай коко тикенге күчү жетпейт окшойт деп бой токтоду, бирок до конца өлтүрө албайт окшойт. Ушу тикенекти, монун арасында тикенекти. Анан могул кекире чөптү, кекире чөпкө мынага күчү жетпейт экен мынакей. Булар багы ачуу чөп эң сложный алат да буларды. Бирок булардын арасында бирок
сүт тикенди эң биринчи көйгөй болуп аткан шоро чөптү, андан тышкары чекемик, чекемик баардык жерде өлтүрөт, бирок эң эмеси кызыл тамырларды, эң сложный эмелердин баарын чөптүн баарын өлтүрөт экен. Чырмоок биринчи кетет экен бул жерде, чырмоок биринчи өлөт. Демек бул дары кадай ишенсе болот экен. Болгону мен ойлодум, муну 1 гектарга сиздер бизге келгенде сөзсүз түрдө 1 гектарга 300 литр суу, анан 1,5 литр менен чачканбыз, муну 1 литр 700 грамм менен чачуубуз керек экен. Ошондо автоматически көрүнүктүү результатты ала алабыз. Мен дозаны 1,5 менен бергем, кийинкисинде эми берсем, алуучуларга 1 литр 700 грамм менен берем. Ошондо анан сууну сөзсүз түрдө 300 литр суу, анан бизде орто фосфорный кислота бар. Ошонун менен биргеликте суунун pH-ын нормализовать этип туруп анан сиздерге беребиз. Ошондо могул жердеги суунун pH-ын 5,5 түшүрүп алгандан кийин таасир 90%ке жетет. Демек, бул дары биздин мурунку пайдаланып жүргөн базагран же болбосо пивоттордон жакшы иштейт. Мунун эмеси менен жакшы иштейт? Мунун таасири азыркы чөптү да өлтүрөт, кийинки чөптү да калтырып берет. Фасолду жаңы тиккен болсоңуздар, үстүнө коркпой туруп, Россиядан эме келди, указание. Үстүнө топурактын үстүнөн фасоль себер менен 2 литрден чачсаңыздар, чөптү как почвенный сразу иштеп кетет. Зато ушул мына сүт тиккен жана башка чөптүн баарын сиздерге кармап берет ушулда. Бардык чөптөрдү. Бурчакты көрүп атасыздар, бурчактын чыккан бурчактар мынакей мына бу жерде көрүнүп атат. Мына бурчактар эч биринде зыян жок. Мына көрүп атасыздар. Бурчактар. Жапжашыл, боюнда токтоткон жок мынакей. Күйүп же быралып эчтеке мындай эмеси жок. Көрдүңүздөрбү? Шалбырап, же болбосо күйүп, же болбосо эмчип жатканда жатып калат го, бул жатпайт. Мына ушул бойдон өзө берет. Мына ушул дары бизге келди. Келип кайрылып, кеңеш алып, дарыларды алсаңыздар болот. Биздин адрес Талас шаары, Советская Ломоносова көчөсү, Ориентир Автомир стоосунун жанындагы жаңы коюлган светофордун түбүндө чоң килеген 2 этажда КМЦ Кыргызстан деп жазылып турат. Кош келиңиздер, күтөбүз сизди. Ассаламу алейкум.